20-ноябрь күнү Кыргыз Республикасынын эл артисти, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты, Манас орденинин ээси, түрк дүйнөсүнүн сыймыгы, Түрксойдун алтын медалынын ээси Замирбек Үсенбаевдин чыгармачылыгынын 55 жылдыгына арналган «Өрнөктүү элден бата алып, өнөргө болду аталык» аталышындагы салтанаттуу кече концерти болуп өттү. Концерт Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында коюлду. Саяк кайнанасы Осмонкул акын Ысмайыл уруучу баштаган жоон топ келе жатат. Арасында Алыкен бар экен я? Я, ал келсин беле. Аке. Эй, Алыкен Үсенбай! Концерт спектакльдин коштоосунда башталып, акындын чыгармачылык жаатындагы видеолору экранга көрсөтүлдү. Алыкендикине барып калган кезде кичинекей кара бала комузун колуна кармап ойноп жүргөнүн көрчү элек. Ошол бала эр жетип, Төкмөнүн уулу Төкмө болду. Ал эми залкар көчүн улаган белгилүү кыргыз акындары жана казак акыны өзүлөрүнүн төкмөлүгүн төгүп, Замирбек Үсенбаевке ден соолук каалап, 100 жаш тилешти. Кагылайын калкың барыңдын, залкар акын Замикеме 55 жылдык майрамгана бир алакан колду чаба. Акындарын төбөсүнө көтөргөн, жасай бериши эр Манастын урпагы. Замир устатты табайын. Биринчи амандаштым, улуулар, кайра саламды кайталабай шырылдоого жарайын. Туура элеби, агайын? Замикен залкардан калган делексиз, сиз замандаштардан бөлөксүз. Атадан калган делексиз, обычныйлардан бөлөксүз. Өнөрдүн улуу жолунда өзгөрбөй турган желексиз. Акындардын жолунда алмашпай турган желексиз. Залда отурган күйөрмандардын көбү жаш курактагы адамдар. Алар менен кошо кыргыз маданиятынын ишмерлери, актерлору жана Жогорку Кеңештин депутаттары отурушту. Борбордук телеканалы, Бишкек.